buckle. Kanta parenchi keys jana shyrdak chonondo urong onsus. Kanta jashing da dey? Kanta. Bala geçtile yene menü döngömün. Kachansus parenchi keys jana shyrdak jasagansus. Şu bala geçtile jazagan bu sandan giyin. Bu altın kolgomluk birikme uyuşulgandan giyin daima jazap keletam. Kaça jıl siz altın kolda iştesiz? 96 olgunda. 96 olgunda gana. 96, 2006. Kaça jıl olup? 17 jıl. 17 jıl. Emnege sizge altın kolcak at? Altın kolgomluk birikme işleyim. Болгон кыргыздын аялдарын жалаң иш менен камсыздылды. Бичак болсо деле. Иш менен финансы жагынан, бардык жагынан, моралдык жагынан дагы, материалдык жагынан да бизге жардамдашуу үчүн кызыгып иштей баштадык. Shyrdak жазо сиз үчүн эмне Shyrdak жазо мен үчүн аябай кызыктырат. Аябай кызыгам. Катуу улам-улам оюн ойлонуп, улам-улам боекту чыгарып, жакшы дизайндарды ойлонуп чыгаргым келет. Кээде чарчаганды эс алууга туура келсе, эс алууда да иштебөө болот да Shyrdakты жазып. Окуучун жашталдыбы? Жакшы.